Кыргыз Республикасынын Улуттук банк башкармасы 2022 жылдын 30 майында эсептик ченди 14% деңгээлинде калтыруу чечимин кабыл алды. Чечим 2022 жылдын 31 майынан тартып күчүнө кирет. Бул чечимди кабыл алууда көптөгөн факторлор каралды. Кыргыз Республикасында инфляциялык тобокелдиктерди кармап туруу жана инфляциялык күтүүлөрдү азайтуу негизги аспект болуп калды. Эми кабыл алынган чечимдин өбөлгөлөрүнө токтололу. Кыргыз Республикасында инфляциялык процесстердин бир аз басаңдашы байкалууда. Бул олуттуу басым орун алган мезгилден кийин дүйнөлүк азык-түлүк рынокторунда жагдайдын салыштырмалуу турукташуусу, ошондой эле ички факторлордун тийгизген таасири менен шартталган. 2022 жылдын май айында жылдык инфляция апрель айындагы 14,5%дан 13,8%га чейин басаңдаган. Глобалдуу рыноктордо азык-түлүк товарларына болгон сунуштун чектелүү болушу жана логистикалык проблемалардын орун алышы дагы эле өзүндө инфляциялык тобокелдиктерди камтышын белгилей кетүү маанилүү. Бүтүндөй алганда, Кыргызстандын экономикасы үчүн тышкы экономикалык шарттар мурдагыдай эле белгисиздик факторунун жана тобокелдиктердин таасири алдында өнүгүүдө. Өлкөбүздүн экономикасынын ковидтен кийин калыбына келүүсү уланып жатат. 2022 жылдын январь-апрель айларынын жыйынтыгы боюнча ички дүң өндүрүүнүн өсүш арымы 5,4%ды түзгөн. Сакталып турган жогорку белгисиздик кыска мөөнөттүү келечекте өлкөнүн экономикасынын калыбына келүүсүн олуттуу туралашы мүмкүн. Жүргүзүлүп жаткан монетардык саясат курсунун шартында коммерциялык банктардын кредиттик жигердүүлүгүнүн арттыруу, алардын ресурстук базасын акырындап кеңейтүү менен коштолууда. Акча кредит саясатын күчөтүү сом түрүндөгү аманаттардын артыкчылыгынын сакталып турушуна өбөлгө түзүп, калкты каражаттарын үнөмдөөгө үндөдү. Учурдагы акча кредит шарттарынын сакталышы Кыргызстандын макроэкономикалык абалына туура келет жана келечекте мүмкүн болгон тобокелдиктерди жана тышкы конъюнктура кесепеттерин азайтууга мүмкүндүк берет. Улуттук банк түптөлгөн жагдайга туруктуу негизде көз салып турат жана зарыл болгон учурда орто мөөнөттүү мезгилде баа туруктуулугун камсыз кылуу үчүн максатка жетүүгө тиешелүү чараларды көрөт.